Лайк. Ассалому алейкум, Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн Кыргыз Атадан сиздерге салам айтабыз, туугандар. Кыргыз Атадан жакшы кыргыз жылкысы чыгат экен, балбандар чапкан ат. Эми сиздерге маалыматын берип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Кандай ат болду? Мына Бактыяр балбан маалыматты берет. Мына кабак кашыны, жоон жолпулугуну көрүп турасыздар. Бактыяр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламат, ден соолуктар жакшыбы? Шүкүр, кудайга шүкүр, өзүңүз тынчпы, ака? Тынч. Өзүңүн атың сатууга коет экенсиң да, жаныбар. Сатууга коем, ака. Жоон жолпусунан келген, кабак кашы башкача го аттын. А, ат, кудай кааласа, ат зор ат, ака. Көкүрөктөрү дагы өзү дагы жоон жолпусунан келген ат экен. Ооба. Эми ат тууралуу кичине өзүң маалыматты берчи, Бактыяр. Бул канча жаштагы ат? Жашынан баштайлы. Жазга 7 жаш болот, ака. Жазга 7 жаш. Ооба. Аттын эми нелери бар? Ака, аттын баардык нерсеси, кудай кааласа, зор, ака, аттын. Улагы? Улагы 100, ака, кудай. Улагы 100. 100, ака. Кандай жыйындарга чабылган ат? Уруштары? Ат торпок улактан бери чабылып жүрөт, ака. Торпок улактардан Ооба. чабылып жүрөт. Чабылып жүрөт, ака. Ат торпок улак, баардыгы гарантия, кудай кааласа. Улак ылгабайт ат. Ылгыбайт, ака. Кириштери, туруштары кандай топто, жыйында? Кириштерин алар өздөрү эле, ака. Бою канча чыгат, бою? Бою 1.55 менен 1.60тын ичи чыгып болсо керек, ака. 1.55, 1.60тын аралыгы. Ошонун аяк буягы, ака. Өлчөбөдүк биз. Аттын түбү кайсыл жерден, ноокаттын эле атыбы? Жок, Жалал Абадтан келген, ака. Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан өзүбүз алып келгенбиз. Энчиге келгенби? Энчиге келип, ака, сал акча зарылдыгынан сатууга кокус эле чыгарып калдык, ака. Акча зарыл, Акча ат зарыл. сатыш керек болуп калды. Сатыш керек, ака. Төрттөө ат тазабы, жеп ичиштери? Жеп ичиштери, ака, аттын, кудай кааласа, зор. Адам ылгыбайт, мындай Ылгыбайт. жаман эмелери Жок. жок, жеп ичишичи? Жеп ичиш, ака, канча салса да жейт, ака. Мына өзү эле, мына машина эле айтып атат, ака. Улагы күчтүү экен анда. Мындай аларман адам улакты акча санайм, улагын текшерип алам десе, болот экен да? Болот, ака, кудай кааласа. Мынакей, атты көрүп турасыздар, туугандар. Мына жакса, байланыша бересиздер. Кыргыз жылкысын издегендер, нукура, бою жумура, мынандай кыргыз жылкысы чыкты, туугандар. Телман айылынан, балбандардын колунда экен. Мынакей, көрүп турасыздар атты. Сиздерден лайк. Улакка ат издегендер, мына кулагына күмүш сырга болсун. Баасын канча дейт болду экен? Кичине жылоолоп койбойсуңбу, бир жылоосун көрбөйлүбү? Атты көрүп турасыздар. Быйыл чабылдыбы, чабыла элекпи? Чабыла элек, ака. Быйыл Ша менен минилип турат, ака. Бул мингенге дагы кол бошобой эле өзүбүз эми будан буяка мына кылып чабабыз дедик эле, ой калды, ака. Бул зарылдыгынан сата турган болуп калдык. Өз жаса чаба турган болуп, жемге да тоюп калды, ака. Жемге тойду. Жем жеди, ака. Суутуш керек экен да атты. Аз маз ушу минип эле чапса болду, ака. Даярдап ат, ака. Жеңилдиги кандай, жеңилдиги анан? Жеңил, ака, ат, кудай кааласа, зор, ака. Көрдүңүздөрбү? Кыска кыска сууту, кыска кыска тартып көрсөтөбүз. Бактыяр, бур эми мына көрүүчүлөр менен эми баасыны угайлычы. Баасы канча экен улактын атынын? Ака, баасы жеңил желпи эле коем, ака, сатылышканда. Максат сатыш керек. Сатыш керек, ака. 3000, ака. 3000 доллар. 3000 доллар, ака. 3000 доллар экен, туугандар, мына улактын аты. Эми байланыштын телефон номерлерин да айтып өтөбүз. Кыргыз жылкысын издегендер, мындай эме кылчы, наракка буруп турсаң, сорлорун дагы жамбаштарын тартып койбоймунбу. Үстүлөрү кандай аттын? Аттын үстүлөрү, ака, тагиндагы байланышы зор, ака, аттын үстү дагы. Айдасаң чатка аяктарында. Бактыяр балбандын атын көрдүңүздөр. Эми телефон номерлерин айтып өтсөк, номерлер канча менен, кайсы номерлер менен байланышса болот? 78 менен. +996 778 менен. 47. 47. 51. 51 40 номерине байланыша бересиздер. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар, чыккан бийикке чабап чыкты. Аң-дөңдү карабаган ат экен, жаныбар, а. Мынакей, баасы айтылды. Айтылган баадан дагы кем болобу? Аз маз кем болот, ака. Жолуна кеми бар. Жолуна кем болот, ака. 3000 доллар деп айтылды, туугандар. Баягыда коебуз, ака, сатыш максатта чыгарып атабыз. Эртеге бүрсүгүн Кыргыз Атада 20сында улак тешип атат. Ошо улак алып кел, салып көрүп алабыз десе болот. Болот, ака, салып көрсө болот, ака, али. Салып көрүп, ат текшерип алса болот. Текшерип алса болот, ака. Мынакей, уктуңуздар балбандын оозунан. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Саламатта калыңыздар. Кыргыз жылкысыны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун, туугандар.